Ассаламу алейкум, бир туугандар. Машалла. Мынакей ишибиздер. Бүгүнкү чыгарышыбызда 3 бат, 3 баш энчип алып, кунажындар деп койсок болот. Мынакей, машалла. Бул биринчи номердеги швиц кунажын. Машалла. Бул экинчи номердеги швиц кунажыбыз мына. Машалла, көз тийбесин. Мына сулуулук. Машалла. 8 ай болсун. Машалла. Бою 1.40тын үстүндө экен бул экинчиси, экинчи номердегиси. Машалла, мүнөздөрүнө келсек. Бул швицтен качыптыр, швиц буканын племенный картасы бар, швиц букадан качыптыр. Машалла, аябай узун. И желиндери, запастары мощный экен, мынакей. Аябай жоош экен, машалла. Энчип алып кунажындар экен буларчы. Машалла. Мына караңыздарчы тазалыгын, желиндер. Сүт каналдары. Машалла, мынакей. Экинчи номердеги кунажын. Мына бул биринчи номердеги швиц экен. Аябай таза кандуу швицтер бул экөө тең. Мына, машалла, швиц. Мынакей, мынакей, машалла. Бул экинчи туут экен. Экинчи туут. Швицтин көптөн бери мен жашын издеп атам. Жашын малдыка. Бир акчасына карабай алам дегендерге экен да булчу. 25 литр сүткө гарантия дейт. Биринчисинде 25 литр берген дейт. Ошондуктан дейт, 25 литр сүткө гарантия берем дейт. Машалла, мынакей тазасы швиц. Бул 8 ай боозго өтүп атыптыр бул делечи, 8 ай экен. Бул биринчи номердеги таза кандуу швицибиздин баасы 330 миң сом сурап атыптыр. 330 миң сом. Каналга катталып, лайктан басып коюңуздар, туугандар. Мындай таза энчип алып контентке чыгуучу уйлар буларчы. Машалла, мынакей. Төрт желинден табмай. Мынакей. Бул үчүнчү турган кунажыныбыз мынакей. Ала Тоо. Бою 1.30 экен, Ала Тоо. Машалла, бул деле 8 ай болду дейт. Мына караңыздарчы. Мына караңыздар. Желиндерин, запастарын. Чөбү тең аябай сулуу нерсе экен. Малдыка энчиге кылам дегендергечи. Бааларын деле өтө жакшы кылып, сындуу нерселердин бааларын коюп беришти. Бунусуна келсек, мунусунун бою 1.30 экен. Баасын 155 миң сом дейт. Ичине эле жолуна эле түшүп беребиз дейт, кайсы жерден чыкса. 155 миң сом. Машалла, чындыгында биринчи туут нерселердин мындай жоошторун мен көптөн бери байкай элекмин. Мына караңыздарчы, желиндерин, карматыштарын. Аябай жоош, кашылып даяр уйлар экен да буларчы. Мынаны карагыла. Биринчи туут кунажын, бою 1.45. Машалла. Мынакей. Мына караңыздарчы желиндерин. Бунун баасын 230 миң сом дейт. 230 миң сом. Бунун баасын 330 миң сом дейт. Мынакей. Мына уюмсун, бул уй таза швиц, тазасын издегендерге мына биринчи класс, элита класстар. Мына караңыздарчы. Мына төрт желинден таамай дейт. Мына сүт каналдарын көрсөтөйүн. Быжырап эле кеткен сүт каналдары. Мына. Мына карагылачы сүт каналды. Мына төрт желинден таамай экен. Машалла, көз тийбесин. Мынакей. 30 литрге чейин берет дейт. 25 литр мындай эле берген биринчисинде, ошон үчүн 25 сурайм. Жакшы бу карап эме кылса, 30 литр алат дейт мындай эле. Каналга катталып, лайктан басып кетиңиздер. Тырс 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 эткизип.